Булар Ош мамлекеттик университетинин Наманган мамлекеттик педагогика институтунан келген топ арасында окутуучулук курам жана студенттер бар. Алар университеттин окуу иштери боюнча проректору Нурлан Омуров баштаган жетекчилик менен жолугуп, эки өлкөнүн достук мамилеси, билим берүүдөгү байланышты кеңейтүү боюнча сүйлөштү. Өзбек тарап Ош мамлекеттик университети кадыр барктуу окуу жай экенин айтып, кесипкөй адистерди даярдоо боюнча кызматташууну талкуулашты. Bugun talabalarımızın üniversiteye tashrifi doirasidagi uning keng ko'lamli faoliyati bilan tanishimiz, o'ylaymizki kelajakda ikki oliy ta'lim muassasasi o'rtasidagi hamkorlikni yangi bosqichga olib chiqadi va albatta kadrlar tayyorlash masalasida ikki oliy ta'lim muassasasi o'rtasidagi raqobatbardosh kadrlar tayyorlashda juda katta ahamiyatga ega bo'ladi deb o'ylayman. Андан кийин коноктор Кыргыз-Өзбек достук көпүрөсү аталышында концерт тартуулашты. Студенттер өздөрүнүн улуттук аспаптарында ырдашты. Эң кызыгы алар Кара Жорго чыгармасын кыргыз тилинде аткарышты. Ko'proq biz raqslar bilan, qo'shiqlar bilan keldik. Qara Jo'rg'a qo'shig'i bilan ozgina qiynaldik, lekin eplab ketdik deb o'ylaymiz. Endi Xudo xolasa yana kelish niyatimiz bor, yana ko'plab hamkorliklarni qilish niyatimiz bor. Эртең 16 октябрда Ошмунун окутуучулары жана студенттери конокторго майрамдык кече уюштуруп бергени турат. Ошондой эле студенттер жасаган кол өнөрчүлүк көргөзмөлөр, кийимдер жана сүрөттөрдүн жарманкеси өтөт. Мерим Айтмаматова, Нурсултан Бакай уулу, Ошмун жаңылыктары.